Саламатсыңарбы, кыргыз элим! Азыр эртең мененки 9:30. Таштанды тазалаган чыгып жатабыз. Чыгып баратсам, кызым күлөт, жумушка бараткандай эле чыгасыңар го дейт. Пока ушинтип тура алайм, кондомиум иштегенче. Бул биздин двор, 15-үй. Азыр мындай көрдүңөрбү, двор таза болуп калды. Күн алыс чыгып атам тазалаганы. Биздин двордо, эки двордо сегиз үй. Ошол сегиз үйдү күн алыс тазалап атам. Азыр болсо садиктин тегеретесиндеги эки двор, аякта да сегиздей үй бар. Ошол садиктин тегеретесин тазалайын деп ойлоп атам. Анан могул подвальное помещение, бул боюнча да видео тарткам. Мусор, постоянно мусор болчу. Мына бияктын баары таза болуп калды. Азыр соседний дворду барып көрөлү, кандай экен, таза бекен, тазалашат бекен. Анан бул биздин аксессуарыбыз, постоянно жанында жүрөт. Мына жакта мындай перчатки, пакеттерибиз постоянно жаныбызда жүрөт. Анан ушул Восход микрорайонундагы активисттерге кайрылат элем. Ушул видеонун астына телефонумду калтырып коем, чалгыла. Убактыңар болсо, чогуу чыгып, дагы кандай иштерди кылыш керек, ошол боюнча сүйлөшсөк болот. Соседний дворго келдик. Кичине жамгыр жаайын деп атат. Бул садиктин тегеретесиндеги көчө, жол, дворлор. Мына мындай кагаз пагаз чачылган. Бул жерде бүт кагаздар, целлофановый мешочектер. Биякта да тамекинин коробкасы. Бул жерде мындай двор абдан кир. Азыр муну тазалап баштайлы. Бул жерде сегиз үй бар. Анан видеонун аягында көрөбүз, канча мешок чогулуп экен. Үчүнчү үйдүн асты, бул жактагы биринчи, экинчи, үчүнчү үйдүн астылары, таң калып атам, таза экен аябай. Карасаңар, кагаздар жок. Садик жак жагы мусор көп экен, а бул чет жагында, үчүнчү үйдүн астында мондай таза, таза двор экен. Мен көрүп алып өзүм таң калып атам, бир чети сүйүнүп атам, ушундай таза дворлор да бар экен деп. Бүт эле дворлор ушундай болсо жакшы болот эле. Мына карасаңыз, бир да таштанды жок. Эшиктердин асты таза. Бул вокзал жактан санагандагы үйлөр. Мына двор таза экен. Мына бул жерде мындай эскертип турат: таштанды таштабагыла, штраф 10 000 сом, видеокамера тартат дейт. Может, ушул жазуунун негизинде таштанды ташталбай атабы? Мына бул жакты деле карасаңар, таза. Биякта эки бебебиз ойноп атат. Мына бул жерде таза экен. Видеокамера бар экен да, ошон үчүн таза кармашат экен бул жакты. Абдан кубандырып атат. Же биз жака дагы 15-, 17-үйлөрдүн жанына дагы ушундай камера коюп, анан ушинтип жазып коюш керекпи, билбейм. Карасаңар дворлордун тазасын. Мен пакетимди алып алгам. Баш жагында тергем, биягында жок экен эчтеке. Молодцы, азаматтар. Карасаңар. Таза. Чогултканга эчтеке жок. Молодцы. Билгендей эле өз жагымды тазалай бериптирмин да. Ушул видеону көрүп, биздин дворлордо пример алат го деп ойлойм. Мына карасаңыз, таза. Чогултайын десем, эчтеке жок. Бүт таптаза. Бул могул үйлөрдүн дворлорун да көрүп таң калдым. Скамейкалар сынган эмес. Мына бул жерде карасаңар. Эч кандай мусор жок. Так, мусорлор жок экен. Таза экен. Бул экинчи экен. Бул да көрүп таң калып атам. Мына могу дворлордо там штакетник коюлган. Гүлдөр отургузулган. Астылары карасаңар, штакетниги, скамейкасы, чекелери көк цвет менен боелуптур, көк түс менен. Бул жерин да мындай таза экен абдан. Бул жерде жашаган жашоочулар карап тазалашат окшойт. Бул канчанчы, биринчи экен. Бул үйдүн астына карасаңар, сонун гүлдөрдү отургузуп коюшкан. Штакетнигин боеп койгон. Биякта пальмадай болгон чоң гүл турат, бак турат. Бул жерди карасаңар, сырдап коюшуптур, дорожка таштап коюшуптур. Чакасы бар экен. Мусорный чаканы коюп коюптур. Вообще азаматтар. Бул биринчи үй экен. Бул жерде гүлдөр бар. Кубанасың го өзүнчө эле. Мына бул дворду карагыла. Гүлдөрдүн көптүгүн карасаңар. Эмне деген гүлдөр. Мына подъездине эле карап коелучу. Подъезди таптаза, булар сырдалган. Бул гүлдөрдү карасаңар. Гүлдөр жайнайт. Скамейкалар сырдалган. Бул биринчи үй экен. Молодцы. Молодцы. Бул дагы бир подъезд. Бул жерде да скамейка сырдалган. Ошол скамейканын өңүндөй кылып, эшиктерин да окшош кылып сырдап коюптур. Бул төртүнчү экен. Төртүнчү. Бул жер таза. Жакшынакай бактар. Мен тазалай турган ошол азыр садиктин тегеретеси эле болуп калат экен. Муну көрүп алып өзүм да сүйүнүп атам. Тиги расходдун аркы башынан келип күн сайын тазалабай, мага да жакшы болду да. Садиктин тегеретесин тазалайын эми. Эки мешок чогулттук. Бул жердин баарын тазаладым. Азыр могул жер калды. Өткөндө ошо садиктин директору менен сүйлөшкөндө, Назик садигин айтып атканда, штакетниктен бирөө секирип кирип атабы, эмелерибиз бузулуп калып атат, чачылып калып атат деп. Могу жака бирөө жатат окшойт. Целлофандардан төшөк салып алып түшүнгөн жокмун да, азыр ушул жерди тазалайбыз. Садиктин тегеретесин тазалап бүттүк. Аркы үйлөр таза экен. Тазалап койдук. Болгону эки эле мешок мусор чыкты. Таң калып атам, бир чети сүйүнүп атам. Ана биякта бир бөбөгүбүз азыр эжемен да салышып коеюн деп чогултат. Атат. Болду, болду, мону алдыгын сала бер. Болду, молодец. Мына бул бөбөгүбүз келип жардамдашып ийди. Кел, ого, кел, бияка салып сал. Молодец, э. Чоң рахмат, э. Болду, баргыла. Ушундай эки баштык эле мусор чыкты. Көп чыгат го деп ойлогом. Жакшы, ушул Восход микрорайонунун биринчи, экинчи, үчүнчү ошол Восход жактан санагандагы үйлөрдүн двору, биякта эки двор. Молодцы, мусор жок экен. Муну көрүп алып абдан кубанып атам. Азыр буларды мусоркага таштайбыз да, андан ары кетебиз.